Алла Таала өзүнүн Курани Карим китебинде айтат: эгерде, дейт, ушул айылдын эли, дейт, ыйман келтиришкенде жана такыбачылык кылганда, дейт, Алладан коркуп, ыйман келтирип, такыба болуп, момун киши болгондо, дейт, анда Алла Таала айтат: албетте, биз аларга асман жерден береке жиберет элек, дейт, асман жерден береке эшиктерин ачып коет элек, дейт. Бирок бул айылдын, бул шаардын эли каззабу, дейт, жалганга чыгарышты, дейт. Кыяматты жалганга чыгарды, пайгамбарды жалганга чыгарды, Алла жиберген китептерди жалганга чыгарды, дейт. Ошол себептен Алла Таала айтат: алар өздөрү кесип кылган, алар өздөрү амал кылган амалынын негизинде аларды жазаладык, дейт. Көрдүңүздөрбү? Эми эмне үчүн бул аятты окуп жатабыз, бир тууган мусулман бир туугандар? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким ушу ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах келмесин айткан адам, дейт, башка бир адам үчүн, башка ошондой дагы бир адам мусулман болуп эсептелип, ошол адамдын каны, жаны, малы, анын аброю башка экинчи мусулман үчүн арам, дейт. Көрдүңүздөрбү? Ислам дини ушундай дин, бир туугандар. Башка бир мусулмандын жанын, канын төккөнгө эч качан жол бербейт. Эч бир шартта жол бербейт, бир тууганым. Канын, малы, аброюна шек келтирүү, канын төгүү, малын өрттөп салуу бул эң чоң күнөө болуп эсептелет. Харам деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ыйман келтирген болсок, ошол пайгамбарыбыз ушундай деп айтып жатат. Алла Таала Куранда айтат: «Ман катала муъминан», дейт. Кимде ким бир момунду, дейт, бир мусулманды атайын өлтүрсө, дейт, фажазауху жаханнам, дейт. Ал инсандын орду тозок деп айтып жатат. Эгерде бир инсан, ал инсандын айырмасы жок, ал мейли өзү мусулман десин, капыр десин, мушрик десин, айырмасы жок. Эгерде бир момунду, бир мусулманды атайын өлтүрсөң, дейт, ушул мусулманды мен өлтүрөйүн деп атайын чыгынып өлтүрсөң, дейт, бир момунду атайын өлтүрсөң, дейт, анда фажазауху жаханнам холидина фиха, дейт. Барар жериң тозок, дейт, тозоктудан түбөлүп каласың деп Алла Таала ушул Курани Каримде сиз бизге эскертип жатат, момундарга, мусулмандарга, бир туугандар.